Ассалому алейкум, арыбаңыздар, улуу жолдун урпактары. Азыр мен өзүмдүн кийимимден эле көрүп аткансыздар, мен каяктан келгеним. Мен ат баштан келдим. Суук жерден келгенде мына байланыштуу ошо суук кийинип келдим эле. Менин ошо алыстан келгенимдин себеби, мен өзүм 7-апрель баатыр 2005, 2010, керек болсо баягы алтысындагы элдик козголоңдо дагы жүз жата албай, түнү менен келип катышкан жарандардын биримин. Мен ошол жерге келгенде мына Садырдын айткандарын бүт баардыгын өзүңүздөр билесиздер. Мен Садырды жамандабайм, бирок 100% Садыр тескери кетти. Айланайындар, айланайындар, ой, каяка баратабыз? Мына эми айтып атпайбы, уктап аткан эл жок болот же кул болуп ойгонот дейт. Качанга чейин ушинтип уктап эле, шапкабызды алмашып коюп эле, кайра бир ичип жегичтерге бийликти берип отурабыз? Мен азыр бир жума айтсам эле келип баса калат булар. Мына эки тууганыбызды камап койду, эртең дагы эме кылбасын. Булар эсине келбейт, мен билип эле турам. Булар үч жолу бийликти басып алган аракет кылышкан, бул жерден басып алышты ачык эле. Биздин ошол жерде өлгөн 19 жаштагы Үмүттүн үмүтү акталбай калды. Мурунку 85 баланын өлүмү, шейит кеткен өлүмү акталбай калды. Бир туугандар, эң эле жөнөкөй айтайын. Азыр мисалы биз Ташиевди кетирбесек, бул Кыргызстан эртең жок болот. Мына президентибиздин калп айткан аскерге Ташиевдер айтып атпайбы, бир айткан сөзүн эки жолу айтып атат. Бирөөнү айтып атат: «Ооба, биз Баткенде мындай окуя болорун билгенбиз», — деп бир айтты, кайра: «Ой, муну ким билмек эле?» — дейт. Биринчиси. Экинчиси айтып, бул бизде президент барбы же Ташиев президенти? Жанакындай реалдуу мен монтип койгон, мен минтем берем деп ал чечим чыгаргандай бул жерде ким? Ал бул жерде президенттин үстүнөн президент болуп алгандай болуп атпайбы. Бул жерде жалпы элде мына ошондой, мага караганда могу жерде үйсүздөр отурасыздар. Ошондой тышкы саясатта ар кандай нерселерди элдин астында Жогорку Кеңеш чечеби же Ташиев менен эле Садыр өзү эле отуруп чечип койгон укугу барбы? Мен атайы ат баштан күйгөн үчүн ушул жерге келип, мына азыр дагы эме менен айтып атам. Анан элим, биз жогоруп баратабыз, токтотушубуз керек. Ага биздин эл ынтымагы болуп, бир талапты коелу. Мен азыр барып эле ак үйгө барып туруп басып алышты, басып ал деп мен силерди чакырбайм. Мына жогорку туугандарым айткандай, келиңиздер, бир талапты коелу, бир максатты коелу. Эгерде биз жөн эле келип ушак айтышып кетип калсак, эртең Кыргызстандын тагдыры эмне болот? Тагдыры жоголуп барат. Ансыз эле бир кездеги Узундан баштап тетиги Аласкага чейинки улуу кыргыз жери азыр алакандай гана жер калды. Аны дагы бир 40 байталга же сүйлөшүүлөргө салып, ошо кемип кетип баратабыз. Ар бирибиздин жүрөгүбүздө, могул жерде отурабыз, ар бирибиздин жүрөгүбүздө азыр элим, жерим дегендер келип отурабыз. Ойгонолу. Мен Садырга айтып коет элем, мына Дүйшөевдин ырындай: «Падышалар жолду такыр көрүшпөйт, гүл үйүндөй таңдагандар көнүшпөйт, журту көрбөй өтүп кетет кеттиги көптөрү, жолду көрбөгөн падышалар өлүшпөйт», — дейт. Көчөкү Садыр көчөкү болчу, бүгүн анын жанында чөөлөр Шайлообек Дүйшөев айткандай тегеректеп алды. Азыр биз коркунучтабыз. Мына мени камаса камасын. Мен 2010-жылы ант берген, бириккен элдик кыймылды түзүүгө ант берген. Менин башымда бир өлүм, мен эч кандай эчтекеден коркпойм. Ошон үчүн баарыңарды ынтымакка чакырып, эртеңки менин балдарым үчүн, менин балдарымдын келечеги үчүн, менин элдин жыргалчылыгы үчүн, эртең дүйнөдө Кыргызстан өлгөн, Кыргызстанды куралы десек, биз сунушка эмес, биз ынтымак менен ошону талап кылалы. Мен мына ачык эле айтайын, бул кунттөр, бул шоу жөн элечи. Баткендеги өлүп калган балдардын эмесинен качып, бул кунттөрдү шоу кылып койду деп айтам. Мен дагы айтам, ынтымак менен биз Кыргызстанды ар бирибиз ойлонуп, ынтымак менен могул жерде элдик биримдик, Кыргыз Конституциясында эл бийликтин ээси деп турат. Ошол эки конституциядагы ошо статья иштеш үчүн ар бирибиз тикебизден тик туралы. Мына элдик курултай деп чуркап жүрдүк, элдин үнүн жеткирели дедик. Биргелешип, ошо бийлик менен эл биригип, Кыргызстан өлкө Кыргызстанга баралы дедик. Бирок. Курултайды киргизбей койду, жөн гана бир көчө жыйыны кылды да. А бирок өзү алтысында көп нерселерди айткан да. Эртең курултай, мен бир учта болсо да жооп берем деген да. Бирок, туугандар, эч качан бийликке келген, креслого отурган кишилер элди ойлобойт. Мына биз, мисалы, менде эчтекем жок, мен коркуп отурганым жок, мен эл үчүн даярмын.